Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 14 август 2024 жыл. Ноокаттабыз, туугандар. Түшкү курс менен тааныштырабыз. Бүгүн кандай болуп калды? Доскредо банкта 0,925 болуп калыптыр, достор. Бир аз түшүп кетип атат. Маанайды түшүрбөйбүз, достор, буюрса, көтөрүлүп калат деген ниеттердебиз. Обменкаларда 0,925, обменкалар менен банктарда бирдей экен, достор. Бирден лайкты басып, комментарийге жазып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Бул биздин жаңы каналыбыз, сөзсүз катталып коюңуздар, достор. Ушундай жаңылыктарды колдон келишинче чыгарып турабыз. Түшкү курс, достор. Рубль буюрса көтөрүлөт, жакшы ниет кылайлы. Коммерческий Кыргызстан банктан 0,920 экен, доллар 85,70 экен. Күнгө чагылыш анча көрүнбөй калды. Мына ушундай, достор. Сак саламатта калыңыздар.